Кечээден бери майрам болду эле, бүгүн эми иш башталды кайра. Форманы көргөндө эле адамдар чочуйт. Эжем да мени көрүп чочуп кетти, эмне эле болду? Алло. Алейкум ассалам. Ооба, мен участковый, эмне болду? Эмне кыйкырынасыз? Баламды камап коюпсуңар? Камайбыз да балаңызды. Коомдук жерде сөгүп атса, ичип алып тополоң кылып атса, тетиги эмес, сотрудниктер менен бери сөгүптүр. Я. Балам дудук эле? Я, мындай да, эже. Аке, короче, мындай да. Биздин алдыбызга келгенден кийин дудуктарды да сүйлөтүрөбүз керек болсо. Түшүндүңүзбү? Ашык сөз сүйлөбөңүз. Отделге келиңиз, сүйлөшөбүз. Давай. Ар кыл адамдар бар, теги түшүнбөйсүң. Кечээден бери майрам болуп, ызы чуу болуп. Оппо, башталды мына. Келиң. Кандай? Жакшы, рахмат. Тынччылык, аксакал. Тынч адам ушул жерге келеби, эй? Эмне болду? Короче, балам, мындай. Шашылышмын. Анау ким эле, анау Алимбектин үйүнө күнүнө канча жолу келесиң? Кайсы Алимбек? А, мына 43 үйдөгү. Барам, күнүнө бир эки жолу, өлбөдү дегенде бир жолу. Не, андан башка ишиң жокпу сенин? Жок, Не, бир эле ошого участковый болуп келгенсиңби? Канча болду келгениңе өзү? 3 жыл. А, 3 жылдан бери ошодон колуң бошобойт го. Эми о биздин постоянный клиент да. Эмне деген клиент? Ата, 3 жылдан бери участковыймун. Ошонун ызы чуу менен же ал токтобойт. Карабайсызбы? Апарчу жерге апар да, эртерээк ал менен алек боло бербей. Каяка? О, апарып камабайсың, кылмыш кылып атпайбы? Аны камай албайбыз, аксакал. Эмнеге? Оякта акасы иштейт да. Оян каяк? Оякта. Аны апарып камаймын деп ишсиз калып кетейин эми. Эй, ошо Алимбектин жанындагы үй меники, 42-үй. Күндө ошол жерге барасың, бир жолу кабар албайсың же. Сени көрүш үчүн мен эмне, үйдө кемпирим урушум керекпи? Жок. Кудай сактасын, аксакал, андай дебеңиз. Ошондо көрөсүң да, келесиң да. Эмне болду өзү? Эми эмне болот эле? Кемпир менен ажырашыш керек болуп атат. Разошлись керек болуп атат. Сотко барың, менде андай укук жок, бирөөдү ажырата турган укугум жок менин. Ой, билем, айланайын, билем. Ы? Кемпир сал неграмотныйраак да. Шу сен ажыраштың деп койсоң эле бүттү, калганын өзүм чечем. Ой, койсоңуз, ошол кантип болсун? А, ишенет ал. Канчага чыктыңыз? 81, кеми жок. А энем канчага чыкты? Энең чүт эле аркамда, 79. Эми кичине чыдасаңыз, жалкут да, жесиз кутуласыз. А, жок. Андан кутулбайм го, ушу кетиште дагы беш чалды тынчтат го. Канча жыл болду жашаганыңызга? Көп эле болду. Эсептеп жүрөт дейсиңби? 60 болду ошойт. 60 жылбы? 60 жыл жашапсыз го тынч эле. А, тынч каякта тынч, айланайын? Ы? Тополоң, ызы чуу, жаңжал үйдө. 60 жылдан бери ошондой. Кантип чыдап келдиңиз анан? Эшикке чыгып кетем, экөөбүз урушуп кеткенде эле. Подвалга түшүп кетем же там башыга чыгып кетем, в общем, ошондой. 60 жыл ошентип жашадыңызбы? 30 жылы подвалда, 30 жылы там баштап өттү го. А канча балаңыз бар? Жетөө. А, жети балаңыз бар экен го. Тура берет дейсиң, кирчилем да үйдөгө суукта. Эй, тамаша бала. Бул кемпирим 11-си. Оу! А, жок, кечирип кой, айланайын, бул 10-су экен. Азыр эле 11 деп атпайсыңбы? Ой, тура, анысы деле тура, бунусу деле тура. Просто о биринчи кемпириме 23 жыл өткөндөн кийин адашып дагы үйлөнүп алыпмын да. Бул ошол. 10 күндөн кийин билип калдым үйлөнгөндөн кийин. Чё-то каердендир көргөндөймүн да. Баскан эле окшошот. Көрсө ушу экен. Ат айланып казыгын табат дегендей эле болду. Мындай да. Так, Мен Сиз, мен үйлөнөм депчи, бул менен ажыраша электе эле үйлөнөм деп рекламага берип койдум өзүмү. Интернетти карасаң, жүрөм го. Үйлөнөм деп. Фейсбуктагы чал сизби? А? Болду, каерде көргөм деп. Э, сакалыңыз бар эле го. А эми красавчик көрүнөйүн деп сакал мурутту кылдылып койдум. Эмне кылып койдуң? Кылдылып койдум. Мындай да. Сизге, значит, демек, бир 60 же 50 жаштагы кемпир керек экен да анда. Жок, анын жашы өтүп кетиптир да эле. Ушу 50нү экиге бөлүп, 25тен экөө болбойт, а? Ысык келеби же? Болбойбу ал? Айланайын. Өзүңүз жөнүңүздү, оюңуз бийик го сиздин. А үйлөнүп эмне кыласың? А бир канча жаштагы кемпир анан? Эми мага ушу бир 40 жашта болсо болот. Үйлөнүп эмне кыласыз? Кетем Россияга. 81ге чыккан Россияда сизге суутуп коюптур, баба, койсоңуз, э. Эле барып бутка туруп келбеймби? Элдин баары эле кетип атышат. Мындай кылың. Энем келгенби? Кайсы энең? Кемпириңиз. Келген ушу, ал жөн калбайт да, каяка барсам барат дагы. Турат мына эшикте. Чакырың, энем менен да сүйлөшүп коеюн, мейли. Өзүң чакыр. Мен эмне деп чакырмак элем эми? Аты Каным да. Канымгүл аты, Каным деп коем, каның иче турган да. Э, Каным! Чакырыңызчы, мейли, ушу. Судан кутулуп атым. Э, Каным! Аксакал адам эми эмне? Эмне? Э, өл үнүңө. Судан кутулуп атым. Эме эле, каның деп эшикке коюп Эй, кой, көзү кийип кетип көрөсүң. калганын карасаң мынтип эле. Чоң кирейли дедим мен буга. Эй, чогуу кирсек болобу беле? А? Чогуу кирсек болобу беле? А? Эй, мен эшикке коюп коюп, биякта эмне таап атасың сен, а? Эй, менден жашыруун эмне сөздөрүң бар? А? Эй, өзүң. А? Эй! Өлүмдү көрөм. Алып койсоң, Мындай эле кыл, мээң менен кара. Өлүмдү ушуну нормально тыга албайт, өлүмдү көрөйүн десең. Мындай эле кылып тыгып койсоң, өлөсүң, өлүмдү көрөйүн. Эй, эй, чогуу кирсек болобу беле? Эй, А? Эй, башым эй, ооруп. Мен сага айттымбы, эшиктен үшүп атам дедим. Эй, эй, сен канаңа тышары калың, ай, эй. Тышары калың, ай, элиңди көрөйүн, жиңгелек чач. Эрим көрөйүн, мага колум булгарайт дедим эле отуруп алып. Сен эмес, мына эрим булгалаган эмес. Эне. Эне дебе? Эне дебе? Эне дебе, аяш де буну. Рас сыйыңы билбей табы, эне деп сыйлаба. Е. Сайып аламаз мынаны. Сай? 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 Сай деген ошол эле калды эле, сай? Болду деп атам. Бол, көшүңдү тытып коемаз. Тыта албайсың, уктуңбу? Тыта албайсың. Міне, болду, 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 болду. Ошка, ошка. Болду. Ошка деп кой, энең букасымбы мен? Болду. Ур, ур. Ур. Ушунча тургандан кийин урбайсыңбы? Шарманда кылып. Элдердин көзүнчө уят. Ур! Ур! Эгими чыгара койсоң, ур! Эркексиңби, ур! Бол, бол, бол. Ур! Ур! Өлүмдү көрөйүн. Эй, надоел кылдың уже. Надоел кылдың. Вот так. Эй, эй. Кой, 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 кой. Тим эле муну карасаң дагы сүйлөп аткан сөздөрүн. Өлүмдү көрөйүн десе. Тим эле сүйлөсө, асмандан сүйлөйт дагы, колун көтөрөт элдин көзүнчө. Мага элдин көзүнчө колун көтөрбөгүн, уктуңбу? Сотрудник. Тим эле муну карасаң дагы. Эй, Отуруш алып келип берчи. Алып келтирип отургуз потургучтарың. Болду, эне. Мен келекче алып келтирип койсоң коесуң да. Сотрудник, отуруш алып келип бер. Өлүмдү көрөйүн десе. Тим эле муну карасаң дагы сүйлөп аткан. Алып келчи, өлүмдү көрөйүн, саргайган сары мәшке. Ушу мен келекче коюп койсоң өлөсүң. Өлүмдү көрөйүн, жыртайган десе. Эчтеке жакпайт. Отур эми. Өлүмдү көрөйүн, муну аны сиям, өлүмдү көрөйүн, сквозняк болуп бар жогум. Бир шым алып берип койгонго жарабайсың, өлүмдү көрөйүн. Кыштын күнүндө ушундай болуп түшүп кеттим дагы. Өлүмдү көрөйүн десе. Токтотуңузчу бир менен. Сүйлөгөн сөздөрүн карасаң дагы, мен жиниме тийип, өлүмдү нервим ойнойт дагы. Муну карасаң, өлүмдү көрөйүн десе. Сен мен башкача сүйлөшөм мен. Баш көзүмөн садакана. Эй. Акча бердиңизби? Ооба, 5 мүнөт паузада. Бул мойнуң үзүлгүргө акча бербесең, жагы тынбайт. Эмне кылат ушунча акчаны? Единица салат. Мегабайт алат. 18демин, 18де. Кара башың эле жуут. 18, эй, мындай, бул интернетке кирет дагы, 18 жашар кыздын сүрөтүн коюп алып, эркектин баарын лох кылат. Бул 18 жашар болуп, ар ким менен Эмне болуп таанышып. кетти деп коем. Подписчиги яман көп бунун, друзьясы. Канча бар? 800 000. Вау! Биринчи орунда Самара Каримова турат, андан кийин эле ушул турат. Мындай кылалы. Баардыгы менен эле таанышып өлүп кетти. Кыйын экен, а. Селфи. Таңы урушуп атып, жакшынакай болуп коем, селфи десе. Ватсаптан жөнөтүп коем мага, а? Мындай кылалы, чындап кыйын экен жашаш. А, кыйын, сен дагы бир эки күн жашап көрөсүң. Кой, кой, ата. Өзүңүзгө буйрусун. Мындай кылалы. Эй, сен өзүң жашай албай атып, эмне бирөөдөн мени прокат этип атасың, а? Міне, менен тажап калдыңбы, а? Эй, экөөбүздүн жашаганыбызга канча жыл болду? Канча жыл болду, а? Айтпайсыңбы, канча жыл болду? Эй, тим эле муну карасаң дагы сүйлөсөң, лак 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 деп асманда сүйлөйт элең десе. Ма! Майли. Пенсиянын баары ушуга кетти. Мындай кылың. Үйүңүзгө барың, ата. Мен үйүңүзгө эле барып чечейин бул маселени. Коло кошуна, бала чакаңыз менен. Бала чаканын баары турмушка чыгып кеткен, жалаң кыздарым бар. А, уулуңуз жокпу? Уул туяк жок. Ошого. Туяк жок деп өлүң деген ушуга дагы айтып атасың да, туяк жок деп, а? Мененби, а? Мененби? Э, туяк жоктугу сенен. Сени бирөө кечке ЗАГСта отур деп атабы? Болду деп атам. Э, урунба. Э, кой, кой, урунба. кой, кой. Уар! Кой. Уар! Уар! Тим эле муну карасаң дагы мени түртүп аткан. Э, сен менен башкача сүйлөшөм мен мына милициянын жанында башкача сүйлөшөм сен мененчи. Токтоп туруң эле, мен сүйлөшө алайын. Өзүң токтот да, э. Сен дагы бер да, кечке эле бере берем. Мени бирөөлөрдүн Калбадым көзүнчө менде, бер да сен. Издеваться эмне кылат мени өлүңдү көрөйүн? Милицияны көргөн, бергенин көрдүңүз беле? Майли эми. Менчи сен түбүңө жетем мен. Э, ушунча жылдан бери унчукпай жашап. Ал булан. Майли, 2 мүнөт. Нарым. Кыскасы, балам. Үйүңүзгө барың, мен өзүм барайын, ата. Бул менен бүтпөйт экен. Мен өзүм барып, кошуна колоң, бала чакаңыз менен сүйлөшөм. Ошо кыздарыңыз менен. Өзүмө жолукун, бул айнытып берет. Майли. А, өзүңүзгө жолугам. Өзүмө. А, майли, өзүңүзгө жолугам. Ой, мага буга. А, о, өзүңүзгө жолугам. Турбайсың. Өлүңдү көрөйүн, өлүңдү көрөйүн. Мына сүрөттү башка бирөөгө жөнөтүп алдым. Акырын сүйлөбөйсүңбү? Акырын сүйлөбөйсүңбү? Надоел кылдың го. Эмне, сен эле мени эмнеге алдыңа чөткөн? Аркаңа эле түшөм. Түшсөйм аны алдыма. Тим эле сүйлөгөнүн карасам, түш алдыма деп. Ушу милициянын көзүнчө мени урушуң керек беле, а? Урушуң керек беле? Болду деп атам. Теппе, теппе. Бутуң сынып калат. Теппе, өлүңдү көрөйүн, теппе.